Bir нерсени көп айтам, урматтуу мусулман бир тууган, ачуу чындык. Аурату ражул мин тахти сиррати иля тахти рукба. Эркектин аураты көрсө күнөө боло турган, бирөөгө көрсөтсө күнөө боло турган, бирөө караса күнөө боло турган эркектин уят жери киндиктин астынан тизенин астына чейин. Жаз келген кезде эркектер эмес, өзүңөр башкарып жаткан аялдарыңар бардыгы жарым жылаңач болуп алды. Жарышып жатат. Ким көбүрөөк жерин көрсөтөт деп. Эми эркектер силерге айтайын. Шорттук кийип эмес, шорттук кийсең тизеңден астыраак узунураак кийгин. Рүкүгө сажда барган кезде эки тоңдун ортосу көрүнбөсүн. Анан чоң эле Кудайга шүгүр мечитке келген, жамаатка келген, намазга бекем болгон жигиттер кээде өзүңнүн саныңдын түгүн энеңе эжеңе көрсөтпөй эле кой. Ал түк баарында бар. Эр жигиттик түгүң менен эмес. Эр жигиттик ал намыс менен болот. Көчөдө көрсөң кыргыздын чоң эле жигиттери 50ге кирген, 60га кирген, 45ке кирген, 35ке кирген, жоон саныңды көрсөтөсүң. Узураак кийбейсиңби? Жок дегенде мечитке келгенде мындай мечит адеп акылакы болсун. Бүгүн бириңди Садыр Жапаров приемга чакырсын, ушул кепедеде барасыңбы? Таң аткыча ойлоносуң. Эмнени кийип барсам, кайсы костюм, кайсы галстук таксам деп. Сен президенттин үйүнө келген жоксуң. Же 7-чи этажга келген жоксуң. Алланын үйүнө келдиң. Бир аз адебиң менен болгон. Өзүңдү сыйлабасаң бирөөдү сыйлагын. Күнөөкөр кылбагын башкаларды. Сенин саныңдагы түк башкаларда да бар. Бир аз узун кийгин.